Баягы министрдин өзү келсин деген маселе болгондо, эгер кыргыз мамлекети өзүн өзү сыйлап, башка өлкө менен тең ата сүйлөшөбүз деген болсо, башка өлкөнүн тышкы иштер министринин жардамчысы келгенде элпилдеп ошонун алдында турбай, мени парламент чакырды эле, бир сааттан кийин жолугабыз деп койсо, эч нерсе болбойт. Эгер аны шылтоо катары айтып атсаңыз, ал башка маселе. Сиз дипломатсыз, туурабы? Мына биз чет өлкөлөргө барганда жөнөкөй парламенттин депутаттары биздин министрлерди сааттап тургузуп коет, билесизби ушуну? Ыңгайсыз сезип, ары бери чуркап каласыңар, элчилер, туура да ушул. А биздикилер бөтөн жактан келиптир десе эле бүттү, сандыктагы кийимин кийип алып, аэропортто турат какайып. Дональд Лу ал кыргызга тааныш эле киши, ал эчен жылдар кыргыз деле болуп калган, кыргызчаны деле жакшы билет, түшүнөт. Мени парламентке чакырды эле десе, бир саат олтуруп турат. Бул жөнөкөй эле каалоо, шылтоо издебегиле. Экинчиси, мына Өзбекстан менен болгон келишимде бешинчи кагаз кирип атат, Кыргызстанга кайра кайтып кетүү жөнүндөгү күбөлүк дейт. Ал кандай күбөлүк, ким берет аны? Кайра кайтуу күбөлүк бул элчиликтер берет, эгерде өзүнүн паспортторун жоготсо. Эгерде Өзбекстан жараны өзүнүн паспортун жоготуп калса, ал Өзбекстан өзүнүн элчилигине кайрылып туруп, ошол күбөлүктү алганга мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле биздин жарандар биздин элчиликке кайрылып туруп, ошол күбөлүктү кайтууга мүмкүнчүлүгү бар. Жок, бул башка маселе. Бир өлкөлөргө баратканда кайра чыгып кетем деп убада алат, туурабы? Кайра чыгып кетем деп. Мына ушул документ. Кыргызчасын түшүнбөй калсаңыз, орусча айтып берейин. Свидетельство на возвращение в Кыргызскую Республику. Бул эмне? Даган Кимсанбаевич, мен сизге дагы бир жолу кайталап кетет элем. Бул деген эгерде биздин жараныбыз Өзбекстан жеринде өзүнүн паспортун жоготсо, паспортсуз чыга албайт да Өзбекстандан. Ошон үчүн биздин жараныбыз биздин элчиликке кайрылып туруп, биздин күбөлүгүн алат, Кыргызстандын күбөлүгүн, Кыргызстанга кайтканга. Анда бул документ башкача аталыш керек. Анда башкача аталыш керек. Ал могул келишимдин, протоколдун ичинде болуш керек. Эгерде жаран тиги же бул өлкөнүн аймагында жүргөн кезинде паспорту жоголуп кетсе, ошол жерден алган күбөлүк жарактуу деп эсептелет деп, ал өзүнчө бир берене менен кириш керек. А мобул свидетельство на возвращение в Кыргызскую Республику деген бул жарандын кайра Кыргызстанга кайтам деген күбөлүк болуп, түшүнүктүү ушундай болуп калат. Укуктук жактан түшүнүктүү ушундай болуп калат. Сиздер дипломатиялык түшүнүк менен жазсаңыздар, ушундай болушу мүмкүн. Бирок биз кээ бир өлкөлөргө чыгып атканда биздин жарандар мен мөөнөтүм бүткөндө өз элиме чыгып кетем деп кол коюп атпайбы? Мына ушул документти түшүнүп калышы мүмкүн. Макулсузбу? Ооба, бирок негизи могул кайтуу боюнча ар бир өлкөнүн өзүнүн ички жоболору бар, өкмөт менен бекитилген, ошол жерде бүт эрежелер жазылган. Эгер турмушта ушундай колдонуп жүргөн болсоңор, маселе жок. Экинчи суроо. Ушул бир жылдын ичинде Өзбекстандын Кыргызстанга канча жараны кирди? И Кыргызстандын Өзбекстанга канча жараны барды? 2021-жылы Өзбекстандын жарандары 2 304 000 кирди. Кайра чыгып кеткен 2 318 000 кирип чыгып турат да күнүмдүк негизиндечи. 21-жылы. 21-жылы. 22-жыл. 22-жылы 1-январдан баштап 31 октябрга чейин 2022-жылы 3 446 000 кирди, 3441 000 чыкты. Эми караңыз, ортодо чыкпай калгандар канча болду? Божомолдогондо 5000ге жакын. Өзбекстандын статистикалык комитетинин расмий түрдө берген маалыматына караганда, бир жылда 224 000 Өзбекстандын жараны туруктуу Кыргызстанга жашоого өтүп кетти деп берди. Бул Өзбекстандын расмий статистикалык кызматы. Силерде эмне, эсеп кысап башкача жүрөбү? Адахан Кимсанбаевич, бул маалыматты биз чек ара кызматтан алынган маалымат. Өткөндө мен эки документти карадым. Чек ара кызматында маалымат башка, Кыргыз статистика кызматында башка. Экөөнүн айырмачылыгы 100 000 деп киши саналат. Ошондон улам мен таянып аткан булагым Өзбекстандын эсеп кысап кызматы болуп атат. Аларды билесиз, бир тоок өтсө дагы эсебин чыгарат, бир жумуртка болсо дагы эсебин чыгарат, бизде эмес. Ошону кандай түшүнсөк болот? 224 000 жаран туруктуу жашоого көчүп кетти деген маалымат. Адахан Кимсанбаевич, мен сизге түшүндүрүп бергенге аракет кылайын. Ооба, мындай көйгөй, маселе бар бүгүнкү күндө. Себеп, эки өлкөнүн ортосунда келишим бар. Ошол келишим негизинде өзбек жарандар жана биздин жарандар 60 күнгө чейин визасыз кире алат. Анан кирип, 60 күнгө чейин жүрүп туруп, жанакы орусча айтканда визаран болуп атпайбы, 60 күн бүткөндөн кийин кайра чыгып туруп, кайра кирип атышат. Ошого байланыштуу бул көйгөй маселени азыр тышкы иштер министрлиги, башка кызыктар ведомстволор менен иштеп чыгып, жакын арада сизге тийиштүү мыйзам долбоорду киргизебиз. Бул эми жанакы башка өлкөлөргө окшош, бул мировая, дүйнөлүк практикадай, бул 60-120 күн деген чекти коебуз. Ошонун негизинде биз деген статистика бизде оңолот да. Алмаз мырза, 60 күн деп чектей албайсыңар. Жакында эле 90 күн деп кайра добуш бердик, 90 күнгө чейин узартабыз деп. Азыр 120 күн деп дагы бир сунуш келет. Мен айтып аткан маселе башка. Мен айтып аткан алардын берген маалыматы боюнча туруктуу жашоого. Себеп, аларда өлкө бар, аларда мамлекет бар, аларда бийлик бар, алар эсеп кысап жүргүзөт. Алар Кыргызстанга чыгып бараткан мезгилинде жазат, чыгып баруудан максаты деген жерге туруктуу жашоо үчүн көчүп баратам деп толтурат. Мына ушул туруктуу жашоо үчүн көчүп баратам дегендердин саны 200 000ден ашты бир жылда. Ушуга кандай баа берсек болот деп сурап атам мен. Алар мен барып иштеп кайра келем же бадыраң сатып, же алма сатып кайра келем деп жазбайт, туруктуу кетип баратам деп жазат. Туруш керек, келгенден кийин ала берет. Эми мен мындай, эгерде кайсы бир массалык маалымат каражаты таратса, мен сиздей ой жүгүртөт элем. Мен дагы айтып атам, мамлекеттик кызмат, Өзбек статистика комитети чыгарып атат бул маалыматты. Ошондон улам айтып атам. Биз дагы билебиз кайсы маалыматка таянсак болот, кайсы маалымат фейк, кайсы маалымат ишенимге татыбайт дегендей. Билебиз документтердин, маалыматтардын баардыгын. Ошондон сурап атам сизден. Сиз ошо тышкы иштер министрлигинде министрдин орун басары катарында, Алмаз мырза, ушуга кызыгып көрдүңүзбү? Ушул маалыматка канчалык даражада шайкеш келет? Эгерде ошол шайкеш келбесе, сиздер тарабынан кайсы бир деңгээлде элчиликти чакырып, бир кандайдыр бир мамиле болуш керек да, реакция болуш керек да. Чоң рахмат, урматтуу Адахан Кимсанбаевич. Бул негизинде тышкы иштер министрлик негизи чет өлкө жарандардын кириш чыгыш, биякта туруш, ошол эле өзбек жарандарынын маселесин биз талдоо жумуштарды тынымсыз жүргүзүп атабыз. Ошол эле кезде мен ойлоп атам, биздин кесиптештер, санарип министрлик, алар жооптуу чет өлкө жарандарды бияка каттоо турганга, балким алар дагы бизге бир маалыматты береби деп ой кетип атат да. Акырында мына баардык мамлекеттер менен мамилени бекемдешибиз керек, андан эч кандай маселе жок. Кезинде ушул чек ара ачылды дегенде мен айттым эле да, биздин жарандар ал чек ара ачылса, калпагыңды көккө ыргытпа, пайдасына караганда зыяны көбүрөөк болот. Биздин Бишкектин тегерегиндеги, Оштун тегерегиндеги курган күнөсканалардын, биздин дыйкандардын баары банкротко учурайт десем, мени аябай катуу тепкиге алышкан. Чек ара ачылса да жакпайт, эмне жагат бул кишиге өзү негизи деп. Мына Жээнбеков ачты эле ачты, кетти эле кетти. Мына сен ачкандан эмне пайда тиет? Бизде биз өз улуттук кызыкчылыгыбызды көздөгөн өлкө болушубуз керекпиз. Анан тигилер дарбазасын ачып атат деп эле биз ачып атканыбыз жакшы эмес. Себеп, биздин дыйкандар аларга атаандаштык жасай албайт. Сиз элчисиз, караңыз, Швейцария күздө 3 айга. Катуу режим киргизет Франция менен экөөнүн ортосундагы алакага 3 айга эле киргизет. Билесизби, эмне үчүн? Билесиз да, э? Эмне үчүн? Байланыш. Баракелде, азамат, айланайын, азамат, бар экен го ушундай ой жүгүрткөн биздин жигиттер. Биз өз дыйкандарыбыздын кызыкчылыгын көздөгөн учурда бир аз иликтеп карап көрүшүбүз керек. Өлкө өлкө менен айырмасы болот, сөзсүз түрдө болот. Мына өткөндө биздин кесиптештерге суроо бериптир. Биз дыйкан катарында кезинде жанакы үч депутат сырттан келген унга бажы төлөмдөрүн төлөбөй киргизет деп, баягы ун пуруштар, мукомолдор деп коебуз го, ошолор киргизгендин натыйжасында биз Кыргызстанда буудай өндүрүүчүлөрдү тап катарында жок кылганбыз. Биз 1 100 000 тонна буудай өндүрүп аткан мамлекет 400 000 тонна да өндүрө албай калганбыз. Бул коопсуздук маселеси, бул азык түлүк коопсуздук маселеси. Натыйжада бүтүндөй биздин бүгүнкү жеп аткан ун Казакстан менен Россияга көз каранды болуп калдык. Ошол үч тегирменчинин кесепетинен ушул иш болгон. Макулсузбу ушундайга? Силер үнүңөрдү чыгарбайт экенсиңер да, стенограммага түшпөйт, башыңарды ийкей берет экенсиңер, макулмун, макулмун деп аябай үйрөнүпсүңөр да. Ошо сиз микрофонго айтсаңыз, макул болсоңуз макул, макул болбосоңуз болбоңуз. Сиз мындай эңкейип, башыңыздын эңкейип атканын ал стенограммага түшпөйт. Туура маалымат, туура көтөрүп атасыз, Адахан Кимсанбаевич, эске алып иштейбиз ал негизинде. Негизи мына беш мамлекет менен ушундай жолго барганыбыз жакшы, бирок кыргыз жарандарынын кызыкчылыгын колдойт деген үмүт менен биз бул маселени колдойбуз. Рахмат. Рахмат, Миргүл Өмүрзаковна.